Assalamu alaikum ustaz. Men Saudiyaga barıp ilim alууну kichinemden ele maksat kılamın. Kırgızstanda biraz ilim okuduk. Fiqh, akide, hadisten, ustazlardan ilim aldım. Barıp okusam bolobу. Sizge çoğun rahmat. Negizi Mekke Medinaga her bir musulmandın jüregi tartkan jeri. Jön ele ibadat kılıp ошол жерге барып намаз окуп, ажылык, умра кылып келишкандай, сонунда ал жерге барып окушкандай сан. Men dünyadagi eng baxtылуу 4 адам болсом бирөөсү менмин дейм да. 4 адам болса, biri çoğagaca, ondan keyin men, daha boş mümkün de Mekke'ye barıp ilim algamız. 15 yıl ha. Allah talam sizge de nasip etsin ошол жака барып. Бирок жөн эле ошол жака барып ilim алууну ниет кылуу жетишсиз. Ал жака кабыл болуш керек. Адамдардын бардыгы эле баргысы келет. Бирок ал жактын окууга кабыл алуусунда шарт. Аны ар кимди кабыл албайт. Ошого эмне кыласыз? Документиңизди дайындайсыз дагы, которуп, документиңизди тапшырасыз. Бул жакта илимиңизди ала бересиз дагы, дуа кыласыз, кабыл болуп калсаңыз барасыз. Кабыл болбой калсаңыз башка жака кетесиз. Мен окууга тапшыргандан 3 жылдан кийин кабыл болгом. 3 жылдан кийин. Анан фиq, акыйда окуп алган болсоңуз, хадис жакшы экен. Ал жака баргандан кийин деле окууну улантып кетиш керек. Эми ал жака баргандан кийин адамдын баары бузулуп кетет деген туура эмес. Акыйкат бирөө гана. Аны издеген адам табат. Издебей койсоң адашасың. Изденбей койсоң Кыргызстанда деле адашасың. Адам изилденбесе үйүңдө адашып кетесиң. Демек дайым акыйкатты изилдөөгө, мындай сабактарга келүүгө, суроого, изилденүүгө аракет кылышыбыз керек. Анан коркпош керек. Жанагы чымчыктан корккон таруу экпейт дейт. Кыргызда тарууну жакшы көрөт экен да чымчыкчы. Эксең, кичине жон койсоң чымчык жеп кетет экен. Анан эми чымчык жеп кетет деп таруу экпей койгондой, кандай Мекке Мединага эмнеден коркуп барбай койсуң? Эч кимден коркпош керек. Кече жанагы депутат айтты го, мен эч кимден коркпойм деди го. Силер эч кимден коркпогула. Эмне кыласың? Кимден коркосуң? Барып, окууга кабыл болуп отурабыз, окугула, анан дайым изилдеш керек. Бүгүн бир бала мен окуучуларыман Риядка окууга кабыл болуп кетти, машалла. Дуасын берип жөнөттүк, Барып окуш керек.